Саламатсыздарбы? Адамдын эң баалуу, мындай баа жеткис чоң баалуулугу бул тилинде жатат. И ошондой эле адамдын бүт мамилесин, сүйүүсүн, репутациясын жоготкон бул дагы тил. Көп учурда бул ажырашуулар, бири биринен көңүл калуу эмнеден болуп атат? Бул ачууң келип турганда ойлонбой сүйлөп ийгенден болот да. Бирөөгө жиниңиз келип атканда, ал такыр эле мындай жаман сүйлөп атабы же болбосо бир өзүнүн эмоциясын контролдоп сүйлөбөй атабы, же болбосо бир ылдый деңгээли менен өзүнүн көз карашы аркылуу туура, мен ушуну чындыкты айтып атам деп сүйлөгөн сөзүнө ошондой деңгээлде жооп бербей, ачууңуз келип атканда такыр унчукпай койгонго үйрөнүңүз да. Ойлонуп, туура жооп берип, мындай акырын эле, эмоцияңызды чыгарбай эле сүйлөйсүз же болбосо ал адам боюнча кандайдыр бир жыйынтык чыгарып, алыстаганга туура келет болот да. Ар бир ачууңуз келгенде тилиңизди мындай тиштеп сүйлөбөй калган сайын сиз уткан болосуз. Акыл эстүү болуп, кичине ачуу калтырбай, кичине ойлонуп сүйлөгөнгө үйрөнүңүздөр. Ошондо сиз дайыма жеңүүчү болосуздар. Эгерде сиздер 300дөн ашык уникалдуу кыргыз тилинде жазылган видео сабактарды көрөм десеңиздер, бизде жабык Телеграм канал бар. Бир айлык бир аз абонплатасын төлөп коюп, көрө берсеңиздер болот. Андан сырткары 15 жылдын ичинде мен эксперименталдуу түрдө жекеме жеке элдер менен иштеп атып, илимий изилдөө, тажрыйбанын аркасынан 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс даярдагам. Ал 5 айлык онлайн курсту миңдеген адамдар окуп, жыйынтыкка жете алышты. Мына ошол 5 айлык онлайн курсту дагы менин кайтарым байланышым менен окусаңыздар, чоң ийгиликтерди жарата аласыздар. Бүт маалыматтарды ушул видеонун описаниясында шилтемелерди басып, менеджерлерден бүт маалыматтарды алсаңыздар болот. Жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар.